Азаттыктын студиясына биз парафраз долбоорунун автору Оля Ковалеваны чакырганбыз, амаспы? Саламат человек. Бул парафраз долбоору жөнүндө кыскача айтып кетсеңиз. Ну, вообще проект парафраз это проект реалити, такое небольшое реалити. Парафраз бул кичинекей реалити долбоору. Бул реалити шоу. Биздин команда мен, Юлия Варавина жана операторубуз Александр Сальников бул долбоорду таанып билүү жана көңүл ачуучу реалити жанры деп аныктайбыз. Долбоордо биз кыргызча үйрөнөбүз. Биз кыргызчаны күнүмдүк турмушта колдонгудай деңгээлде үйрөнүү максат кылганбыз. Биз айтматовту окуп калабыз дегенден алыспыз. Күн сайын турмушта сүйлөнчү кыргыз тили тууралуу сөз болот. Кантип үйрөнүп жатканыбызды көр армандар байкап, баа берип турушат. Албетте, биздин аракет башкаларга да кыргызча үйрөнгөнгө түрткү болсо жакшы болмок. За этим наблюдают наши зрители, могут давать какую-то оценку, но хотелось бы, чтобы это был стимул и для них. Бул мисал менен, биз мен жана менин кесиптешим. Кыргыз тилин үйрөнүү татаал эмес жана кызыктуу экендигин көрсөткүбүз. Бул эң башкы максат, э? Мисалы ошол кыргыз тилин башка улуттардын арасында популярдаштыруу. Оба, и действительно хочется показать, что это не сложно, потому что многие. Чынында тилди үйрөнүү кыргызча эмес, башка тилде да кыйын эмес. Тилди үйрөнүүгө келгенде көпчүлүк оор көрөт. Чын-чынына келгенде оңой эле. Болгону биринчи кадам жасоо керек. На самом деле, нужно сделать просто первый шаг. Кандай экен, өзүңүздөр бир аз жылыш болдубу кыргыз тилин өзүңүз үчүн долбоордон сырткары үйрөнө алдыңызбы? Да, безусловно. Были какие-то знания, которые остались со школы. Мен мектепте, университетте окугам. Менимче, билим берүүдө бир аз өксүктөр бар. Себеби окууну бүткөн адам кыргызча сүйлөй албайт. Бул долбоор менен эле биз шыр кыргызча сүйлөп калабыз дегенден алысмын. Бирок мен таксист менен же базарда соода кылганда бирөө менен сүйлөшө алам. Башкысы менде кандайдыр бир азарт пайда болду. Вот какой-то азарт появился. Хочется дальше больше узнавать. Я буквально на днях ехала в такси, слышала песню. Мен Ромео Мун, мен Ачкыч Синин Дюрюктун издем. Ну, что-то вот такие слова. В общем, я помню только отдельные фразы. Но я понимаю, о чем идет речь. Это классно. Супер. Ушул жерден бир аз ошо парафраз долбоорунан видеону көрүп алсак. Ооба. Бул элечектин түрү деген Ош облусуна түштүк аймакка тиешелүү элечек. Элечектин негизи айтышат 40 түрү бар деп. 40. А канча метр кездеме урулат? Эми илгери деген кездеме баягы аябай тартышуу учур болгон да. Ар бир эле адамдын колунда кездеме болгон эмес же кырсылык мезгилде. Анан ошондуктан кедейлер колунда бар кездемени гана оролашкан, а негизи 40 метрге чейин. Элечекти орогонду үйрөнүпсүздөр, анан бул жерде сөз мисалы түштүк Кыргызстан тууралуу да болуп атат да, анан кыргыз тилинде ар кандай диалектилер бар. Ошол жөнүндө ойлондуңуздарбы? Долбоордо барбы ушундай же өзүңүз үчүн? Да, вот в вопросе диалектов. Диалект жаатында албетте айырмачылыктар бар. Салт санада да айырмачылыктар бар. Биз долбоордун уландысында диалектке да токтолобуз. В диалекты уже, я думаю, что во втором сезоне. Демек, дагы долбоор уланат. Ну, фидбек кандай болуп атат? Фидбек был на самом деле очень непредсказуемым. Я ждала много критики. Фидбекти мен критика көп болот деп күттүм эле. Тескерисинче, видеолорду жактырган колдогондор көп болуп жатат. Бул бизге аябай стимул берет. Албетте, видео бул видео. Эл биздин театрлаштырылган инсценировкаларыбызды көрүп жактырып жатышкандыр. Бирок жакшы пикирлер бизге дем берүү менен бирге жоопкерчиликти артып коюп жатат. Чындыгында биз кыргызча үйрөнгүбүз келет. Эгер кимдир бирөө мени көчөдө таанып калып, келип кыргызча суроо салса, мен кыргызча жооп бере алам. Обратился на кыргызском языке, я смогла ответить. Кутмантан Верочка. Калугин айым өзүндөбү? Кудай сакта. Ким экен бул? Бул мен жагып турамбы, а? Окмуш. Сиз жашара түшкөнсүз го, Людмила Прокофьевна. Оля, мамлекеттик уюмдар менен иштешүү ой келдиби идея? Мисалы, тил комиссиясы менен же болбосо маданият министрлиги менен? Ну, конечно, есть, потому что мне кажется, что наша. Албетте, биз кыргызча сүйлөгөн, бирок кыргызча үйрөнгүсү келген эл менен мамлекеттик ишканалардын ортосунда кандайдыр бир көпүрө болуп бере алмакпыз. Көпчүлүк адамдар кыргызча үйрөнгүсү келет, бирок эмнеден баштап кантип ишке ашырууну билишпейт. Эгер бизге кандайдыр бир сунуштар болсо, биз сүйүнүү менен кала алмакпыз.
предложение, мы очень радушно к ним отнесемся. Сіздерге игілік, урматтуу көрермандар, урматтуу угармандар, биздин студиябызда Оля Ковалева болду. Парафраз долбоорунун автору. Эгер сиз дагы бул долбоордун видеолорун көргүңүз келсе, анда парафраз деп жазышыңыз керек, издешиңиз керек Facebook'тан. Facebook'тан, Instagram'da, жана YouTube'до. YouTube'ка да чыгат, жакында. Завтра. Парафраз деген бирге эле жазылат, э? Слитно, слитно. Парафраз. Парафраз деген бирге эле жазылат, эч кандай бөлүнбөй эле бирге жазылат. Сизге чоң рахмат, Оля. Чоң рахмат сизге.